Ar düşünbe. Geçki saat 6'dan 7'ye çeyin. Sizleri de götür. Alıp aracı Aynur Aminazarova. Арбаңыздар кадырлуу замандаштар, бардык сүйүктүү угармандарыбыз менен кайрадан амандашып, биз дүйшөмбү күндүн кечин баштап отурабыз. 18:00 орто калабыз Бишкекте жана албетте күн санагы баарыбызга 25-июлду көргөзүп турган маалы. Июль айынын соңку дүйшөмбүсү, кийинки да буюрса августту көздөй кирип барабыз. Албетте достор, азыркы учурда жайдын аптабына байланыштуу адамдардын бардыгы эс алууга аракет кылабыз. Керек болсо жөнөкөй эле каналдагы сууга дагы түшкөнгө аракет кылып атабыз, бир аз сергиш үчүн. Анан өзүңүздөр байкаганда азыркы учурда өрт абдан көп капталып жатпайбы? Бул себептер эмнеде, кантип алдын алыш керек? Сууга түшөрдө эмнени эске алыш керек? Келиңиздер, биз ушул бүгүнкү эфирде өзгөчө кырдаалдардагы биз эске ала турчу негизги бир маселелер жөнүндө сөз кылалы. Ошондуктан бизден алыстабаңыздар. Бир саат карамагында угармандарыбыздын баардык суроолоруна жооп бергенге даярбыз. Тема боюнча эгер суроолор болсо, дароо эле WhatsApp номерге жөнөтсөңүздөр болот. 0705-53-16-64 сандарына. 0705-53-16-64 сандарына. Эфирдин жүрүшүндө мен бир нече жолу бул суроолорду эскертем. Конокторубузду тааныштырып алабыз. Алдыда музыкалык кыргактан соң, андан кийин дагы бир жолу сиздерге эфирдин суроосун, эфирдин номерин жаңыртып, бүгүнкү бир саат аралыгында карала турчу суроолорду кыскача жаңыртып өтмөкчүмүн. Ал эми бүгүн сиздер менен өзгөчө кырдаалдарда эмне кылыш керек деген теманын тегерегинде сөз кылабыз. Өзгөчө кырдаалдарда эмне кылыш керек? Саатыбыздын көшөгөсүн Эрлан Андашевдин аткаруусунда Ашыгым чыгармасы ачып өтсүн. 3 минутадан кийин кайрадан дал ушул жыштыктан бирге амандашабыз. Yeah.
Эрол Арандашев аткаруусундагы Ашыгым чыгармасы ар бир жүрөккө өзүнүн ашыгын эске салды болуш керек. 18:05 орто калабыз Бишкекте. Албетте бул учурда биздин замандаштарыбыз үйдү көздөй зымырап кетип бара жаткан учуру. Баарыңыздарга ак жол жана албетте шыдыр жол каалайбыз. Аты жөнүм дагы бир жолу айта кетейин. Айнура Миназарова бир саат алкагында бүгүн биз өзгөчө кырдаалдарда эмне кылыш керек деген теманын тегерегинде сөз кылабыз. Албетте өзгөчө кырдаалдар бүгүн өтө көп, бирок бүгүн биз ошол сууга түшүү жана өрт өчүрүү боюнча сөз кылмакчыбыз. Анткени жайдын аптабына байланыштуу азыр мындай кырдаал абдан көп катталып аткан чагы. Ошондуктан достор, сууга түшүү жана өрт өчүрүү боюнча суроолор болсо 0705-53-16-64 WhatsApp номеруна бардык суранычтарды, суроолорду жазыңыздар. Кезек кезеги менен угармандарыбыздын суроосун четте калтырбай жооп беребиз деп убада берем. Анда конокторубузду тааныштырып алсак. Эң эле алгачкы коногубуз өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу суучулдар кызматынын орун басары Замирбек Жумаков агайыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жакшы жетип алдыңызбы агай? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Угармандарыбыз менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы жалпы угармандар, баарыңыздарга көңүлдүү кеч. Рахмат келип бергениңиз үчүн. Алдыда сиз менен дагы кененирээк таанышабыз, буюрса. Жана кийинки коногубуз өрт өчүрүү жана алдын алуу башкармалыгынын улук офицери Асхат Мууканов. Кутман кечиңиз менен. Кутман кеч. Жакшы жетип алдыңызбы? Рахмат. Микрофонго жакын отуруп алсаңыз жакшы болот эле. Өзүңүзгө жакындатып алсаңыз болот, ыңгайлаштырып. Асхат мырза, биринчи жолу келип атасызбы же канчанчы жолу келип атасыз? Негизи радио теле жаатына. Теле жаатына келип эле жүрөбүз. Бардык сактарынан өрт коопсуздугун үгүт насаат иштерин ар дайым жүргүзөбүз. Биз бир гана теле радиолордон эмес, дагы өзүбүздүн лекциялардагы жергиликтүү окуу бөлүмдөрү менен өткөзүп келебиз. Ушул өрт өчүрүү дегенде эле мен алдыда сизге биринчи эле суроону берейин. Ага чейин келиңиздер, анда өзүңүздөр жөнүндө тааныштырып кетпейсиздерби? Ким болом, кайсы жердин кулунумун дегендей, албетте эми ал жагын айтпасаңыз болот, бирок жалпысынан канча жылдан бери иштеп келесиздер? Бул жакта кандай тажрыйбаңыздар бар? Кыскача айта кетсеңиздер. Менин аты жөнүм Жумаков Замирбек Жумакович. Бул суучулдар кызматында башчынын орун басары болуп 1.5 жылдан бери иштеп келебиз. ӨКМдин ӨКМге караштуу. Жакшы. Анда биз Муканов Асхат Бейшенбекович өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүү жаатында 11 жылдан ашык убакыттан бери иштейбиз. Бул биз ар кандай кырсыктарды көрдүк, ар кайсы жерлерде иштедик, практикада болгон окуялардан дагы жана алдын ала иштерин дагы ушу кыргыз элине түшүндүрүп айтып берип кетели деп атайын келип отурабыз. Рахмат. Бул өрт кырсыгы, бул тилсиз чоо дегендей, бул ар кандай кырдаалдарда болот. Бул негизи өрт кырсыгы эки мезгилде болот, жайкы анан кышкы деп белгилей кетсек болот. Жайкысын баягы күн ысык, дан эгиндер, кылкандуу дан эгиндерди ооруп жыйноодо келип чыгат. Жаш балдардын салаакылыгы, мунун баары тең эле баягы адамдардын өзүбүздүн салаакыбыздан да. Кышкы мезгил эми өзүбүзгө белгилүү болгондой жылынабыз. Жылытуучу жабдыктарды туура эмес колдонуу дагы келип чыгат. Мына азыркы күнү аба ырайында кескин ысышына байланыштуу дан эгиндердин бышып турган кези, кандай гана кырсыктар катталууда, бир эле кургак чөптөрдөн эмес, бул базарларда соода сатык, жанагындай адамдар, элдер тамак, жалпы тамактануучу жайлар, тамактануучу жайлардан келип чыгат. Баары тең эле биригип, бир эле кесепети, бул өзүбүздүн салаакылыгыбыздан да, кайдыгерлик деп айтсак болот. Ушул быйыл негизи базар соода борборлору абдан көп өрттөнүп атпайбы? Ушул өрт болгондон кийин канча убакта кайсы комиссия карап чыгат ошол нерселерди? Биз өрт кырсыгы катталганда, жакындатып алсаңыз, өрт кырсыгы катталганда эле бизге биринчи 101 кызматына маалымат келип түшөт. Мисалы 101 кызмат болгондон кийин ар бир райондорго бөлүнгөн, ар бир райондордо өзүнүн чыгуу территориялары бар. Ал жерге автоматтык түрдө чыгат. Мисалы кандай объект күйүп атса, мисалы базар күйүп атса, канча кошум, канча бөлүм келип чыгышы бүт расчеттери менен бизде белгиленип жанагы диспетчерский пункт деп коет, ыкчам нөмөт бөлүмүндө даярдыкта турат да. Бизде атайын папкалар, пландар түзүлөт, ошонун негизинде автоматтык түрдө чыгышат.
Анан бул жерге чыкканда эле өрт кырсыгы катталганда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен бүгүнкү нөөмөттө турган офицерди курам. Баягы ыкчам нөөмөткө байланышка түшөөр замат. Уже бул жерден разведка деп коет, баягы эмнеге үй атат, эмне максатта бараткандыгы боюнча разведка башталат. Биринчи очерет. Анан бул жерде канча километр алыстыкта, азыр бизге эң тоскоол болгону жол. Жол тыгындары мындайча айтканда, бул эң көйгөйлөргө алып келип такалат. Мисалы, базарга, Дордой базар өрттөнгөндө аяка жетиштин деле убактысы, бирок өзүбүздүн норма менен караганда биздин өрттөөчү кызматы өз убагында жеткен. Бирок жол тыгындары дагы тоскоолдук берди десек болот. Ал жерде жанагы жолдун жээгиндеги өзүнчө машиналарды токтотуучу жайга айландырылган жерлер бар. Алар да тоскоолдуктарга берип кетет. Ошолордун кесепетинен кичине жол эрежесиндеги баягы бизге тоскоолдуктар пайда болот. Тоскоолдуктар көп кездешет да. Статистика сизде барбы кыскача быйылкы жыл боюнча? Жыл боюнча бар. Биринчи азыркы жайкы аптаптуу мезгил болуп атканын бул акыркы жуманы айта кетейин. Быйылкы бул акыркы жумада быйыл баягы 79 өрт кырсыгы катталса, мисалы 15 июлдан баштап 22 июлга чейин. Бүгүнкү күнгө чейин десек болот. Ошол былтыркы жылга салыштырмалуу 21% көп деп эсептелип атат. Мына бизде азыр анализ чыгарган балдар азыр ушул кайсы багытта өрт кырсыгы көп болуп аткандыгын карап, жана жергиликтүү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өзү курамдарына ошол кайсы тарапта өрт кырсыгы көп болсо ошол тарапта үгүт насаат иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүп атышат. Үгүт насаат иштери бир эле кагаз түрүндө эмес, мына биз азыр деле берип аткан үгүт насаат иштерине иштери деп айтсак болот. Мисалы радио берүүлөр, теле берүүлөр. Ошон менен эле биргеликтүү мисалы жергиликтүү администрациянын өкүлдөрү менен буйрутмаларды чыгартып тынымсыз иштерди жүргүзүп атабыз. Асхат мырза, ошол сиздердечи сизде маалымат барбы? Мисалы канча өрт өчүрүүчү машина бар, унаа бар, канча адам эмгектенет, жетиштүүбү, жетишсизби? Мындай айтканда бул айтылбайт, бул айтыш купуя. Мындай айтканда техникалардын санын айтуу бул баягы уруксат берилбейт. Бирок азыркы маалда өрт өчүрүүчү техникалар, атайлаштырылган техникалар жетиштүү. Мына жакынкы арада бизге Орус өлкөсүнүн дүйнөлүк банк тарабынан техникалар келинди. Мына жаска маал биз Садыр Нургазиевичтин демилгеси менен бүт өзүбүздүн облустук жергиликтүү аймактарга таратып бердик. Ал техникаларды да жөндөн таратпастан баягы бизде анализ бар. Кайсы областта, кайсы райондо өрт кырсыгы катталган, ошол боюнча биз таратып бердик. Бул жерде техникада үчкө бөлүнөт. Атайын, анан атайын техникалар дегенде бул автосатылар кирет. Мисалы бийик этаждарга суу түтүктөрүн, адамдарды куткарууга ошол багытта техникалар азыр бизде Бишкек шаары боюнча 2. Азыркы маалда дагы мына биздин министрибиз Бобек Эргешович дагы эми техникаларды алууга даярдыктар көрсөтүп атат. Биз дагы ошол техникалык техзадание деп коет, ошол техника бизге кандай техника шартта техникалар керек болсо ошонун маалыматтарын иштеп чыгып бүттүк десек болот да. Жакшы, рахмат. Анда сөз Замирбек мырза сизге болсун. Ошол суучулдар, тасмалардан көп көрүп каласың, суучул болгуң келет деген мырзаларды көп көрөсүң. Өзүңүздүн жумушуңуз жөнүндө бир аз сөз кылып берсеңиз. Деби өзүбүздүн кызмат жөнүндө кеп кылсак, жакындатып алсаңыз болот микрофонду бир аз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу суучулдар кызматы мындан 12 жыл мурун, тактап айтсак 2009 жылы 18 декабрда өкмөттүн токтому менен уюшулган да. 2010 жылдан баштап өзүнүн ишмердүүлүгүн баштаган. Бүгүнкү күндө 12 жыл болуп калды, Кудай буюрса биздин кызматка.
бул убакта жакшы ийгиликтерге жеттик десек болот да. Биздин кызматта негизги милдеттери ушул Кыргыз Республикасында суу объектилеринде адам өмүрүнүн коопсуздугун сактоо жана суу алдында техникалык иштерди аткаруу болуп эсептелинет. Биздин борбордун толук кайтылышы суучуларды даярдоо жана суу алдында техникалык иштерди аткаруу борбору болуп айтылат. Кыскасы суучулар кызматы болуп биздин кызмат республиканын аймагында суучуларды даярдоо жана сууда куткаруучу адамдарды даярдоо менен алектенет. Жана андан башка да суу алдында техникалык иштерди аткаруу бул ошол эле жана гестердин суунун алдында бассейндердин БСР деп коесуз БРДМ же болбосо суу сактагычтардын ичиндеги иштерди аткарып келет да. Бүгүнкү күндө биздин кызматты мындайча айтканда бир 1000ден ашык суучуларды жана сууда куткаруучуларды даярдап келди десек болот. Аз өзгөчө айтып кетсек, былтыркы жылы биздин кызмат аркылуу жана сууда куткаруучулар 157 адамды даярдап бердик жана быйылкы азыркы күнгө 25 июлга жыл толук болду элек, бирок эки эсе 302 адам биздин борбордон окуп билим алып жер жерлерде иштеп атат. Мындан тышкары дагы өзгөчө кырдаалдар министрлигине тиешелүү болгон жер жерлердеги суучуларыбыз бар, өрт өчүрүүчү куткаруучу суучул болчу. Ал адамдарды жылга жаңы келгендерин окутуп үйрөтүп жана мурда үйрөнүп кеткен суучулардын квалификациясын тактап кийинки жылга баягы өзүнүн уруксатыбызды берип суучул баракчасын книжкасын китепчесин толтуруп беребиз. Ошо суучуларды даярдоодо же болбосо мурунку суучулардын квалификациясын жогорулатууда башка жактарга барып тажрыйба алмашуу деген нерсе каралганбы? Сөзсүз түрдө биз кудай буюрса ушул 8-августтан 19-августка чейин өзүбүздүн Көгүлтүр ысык көлүбүздө жылга өтчү, быйыл 9-чу жолу өтчү эл аралык суучулар суучулардын окутуу машыгуу тренинг өтөт да, курс өтөт. Бул 9-чу жолу өтүп аткандагысы бул иш чарага дүйнөлүк эл аралык МОГО деп коебуз, международная организация гражданской обороны, жарандык коргоонунун эл аралык уюмунан мүчө болгон өлкөлөрдөн келет. Бул уюмга 56 өлкөдөн ашык өлкөлөр мүчө болуп келген. Атап айтсак Россия, мурунку СНГ өлкөлөрү жана ошол эле Европадан жалпысы 56 өлкө мүчө болуп, ушул мүчө өлкөлөрдөн быйылкы пландалып атат 13 адам келүү көзүлөрүн заявкаларын берип бүгүнкү күндө катталып турат 8 өлкөдөн. Былтыркы жылы 24 өлкөдөн 26 суучул келип өзүлөрүнүн квалификацияларын тактап жана тажрыйба алмашып ысык көлдө бул тренингке ийгиликтүү өткөн десем болот. Мындан тышкары биздин суучулдар бизде гана өтпөстөн тиги бул жакынкы кошуналарыбыз Казакстанда былтыр биздин эки суучул инструктор барып ошол Казакстанда даярдап аткан өзүлөрүн суучуларына эксперттик барып окутуп атайын чакыруу менен барып окутуп ийгиликтүү иштерин жүргүзүп келди. Жакшы. Мындан да тышкары да баягы мындайча айтсак баягы Кыргызстанга дагы керектүү кесип десек болот. Суучулардын ичинен дагы өзүнчө кызматтары өзүнчө атайын кесиптер бөлүнүп кетет. Ошо суу алдындагы ширетүү жана кесүү кесүү менен орусча резчик сварщик деп коебуз. Суу алдында. Суу алдында кадимки эле ток менен электрический ток менен ширетип жана кесүү иштерин эки адисибиз үйрөнүп окуп келишти ийгиликтүү. Кудай буюрса бул эки адисибиз бизге абдан керектүү Кыргызстанга. Жөн эле үйрөнүп келбестен бул боюнча дагы өзүбүздүн кызматкерлерге үйрөтүүгө чоң шарт түзүлдү десек болот. Бул 40 күндүк окууда баягы Кыргызстан, ӨКМ, биздин анын ичинен суучулар кызматы чоң бир жетишкендик деп айтса болот да. Бул билимди өзүбүз эле аткарып калбастан кийинки муунга, кийинки ошол окуп аткан суучуларга дагы үйрөтөлү деген өзүбүздүн чоң пландар бар. Андан башка дагы
жогоруда айтылып өтүлүп, мурда да айтылып аткан Кыргызстанда өзүңүздөр билесиз багы. Өзүн-өзүн суу түшөт, суу аябай байбыз ушул чукул арада кестерди, чоң-чоң кестерди салабыз деп пландап атабыз. Башка жактан адис чакырбай, ушул жумуштун көбүн өзүбүз аткаралы. Өзүбүздүн өлкөбүзгө болгондо салымыбыз болсун. Биз дагы баягы чет өлкөдөгүдөй эле ошондой эле баягы аткарган чет өлкөлүк кызматкерлер, адистер аткарган жумуштарды өзүбүз аткаралы деп Кудай буюрса, ошол боюнча Кудайдан тилеп турабыз, буюрса ишке ашырабыз. Буюрса. Рахмат. Сиздер окуу борбору деп айта кетпедиңиздерби? Кимдер тапшыра алат? Тапшырыш үчүн эмнени билиш керек? Кандай негиздерде гана, кайсы категорияларда гана адамдар кабыл алынат? Ушул жөнүндө бир аз айтып бербейсизби кыскача? Айтып берейин. Бул биздин жыл бою аткарган ишибиз. Биздин ошол суучулдар кызматында суучулдар мектеби бар. Мындан тышкары терең суу шайма шай бекети бар. Атайын ошол техникалык иштерди аткарган. Мындан тышкары медициналык комплекс бар. Үч бөлүктөн турат. Ошол суучулдар мектебинде атайын суучулдарды окутуп үйрөтөбүз жана квалификациясын тактайбыз. Суучулдардан тышкары сууда куткаруучу адистиги боюнча да даярдап чыгабыз. Сууда куткаруучу боюнча актуалдуу десек жаңылышпайм азыркы күндө. 10 күн окуйт окуу мөөнөтү. 10 күн окуйт, акысы 3400 сом. Бул 2011 жылы киргизилген эсеп боюнча дагы эле өзгөрүлбөй ошол бойдон турат. Анан эгер бул окуп бүткөндөн кийин кийинки жылы окуса 500 сом менен ошол квалификациясын тактап кетет. Ошол алган билим дагы эсине чыгып кете элек экзамен берет теориялык жактан. Андан кийин практикалык жактан ошол сууда сүзүүнү, ошол сактоочу шакекче деп коебузбу, спасательный кругту алыска ыргытуу боюнча, ошо адамды суудан куткаруу боюнча, же кармоо алганда кармоодон бошоону ыкмалары өзүнүн эмеси бар, нормативдери бар. Ошолорду тапшыргандан кийин уже кийинки жылга уруксат берилет. Көбөлүгүнө биз өзүбүздүн эмелерибизди коюп беребиз, колдорубузду кийинки жылга иштөөгө мүмкүн деген. Анан ушул боюнча дагы айта кетсек, багы биздин сиз айтып өткөн жанагы требования, кандай талаптар бар? Талаптар ар бир эле жанрдан окуйлат. Эң биринчи 18 жаштан 45 жашка чейинки азаматтар жана кыз келиндер ден соолугу чың болуш керек. Анан экинчиден, үчүнчүдөн сууга сүзгөндү жакшы билген адам. Анткени багы эгер сууга сүзө албаган адамды деле үйрөтүп багы чыгарышыбыз мүмкүн, бирок буга сууга сүзүүгө көбүрөөк убакыт талап кылынат да. Ошон үчүн бизге даяр сууга сүзгөндү билген адам жана андай шарттарда болгондо медициналык жактан справкасы, ден соолугу чың болгон убакта жанагы акысын төлөгөндөн кийин онун ичинде окутуп даярдап беребиз. Бул боюнча бизде гана эмес, Ысык Көлдө же биздин бассейндер гана иштебестен, биздин жаштар азыр дүйнөнүн көп жеринде иштеп жүрбү. Турцияга кетип атканда былтыр биздин практикада ушул Турциянын пляждарына барып иштөөгө бизден окуп үйрөнүп өзүлөрүнүн сертификатын алып дальше окуп кетишти да. Рахмат, жакшы. Ушул суу демекчи, быйыл көлдүн сезону башталышы менен дароо эле сууга чөккөндөр күнүгө ушундай жаман кабарлар болуп атпайбы? Статистика боюнча быйыл кандай салыштырмалуу, аптапка байланыштуу өзгөрүү барбы, жокпу? Да, бул эми бул биздин кесиптин эмес экен. Статистикага кайрылсак, бүгүнкү күнгө 25 июль 2022 жылга карата жылдын башынан бери 61 адам сууга чөгүп кеткен да. Бул эми жаман көрсөткүч, бирок бир жагдай бар, былтыркы жылга салыштырмалуу 29-30% азыраак. Анткени былтыр 87 адам чөгүп кеткен бул убакка. Бул жалпы республика боюнча жылдын башынан бери алынган эсеп болуп эсептелинет. Анан биздин дагы бул эмени көрсөткүчтү жайкы сезондо, ошол июль август айында өзүнчө бөлүп көргөзөбүз да. Былтыр бул убакка 2021 жылы 59 адам сууга чөгүп кеткен. А быйыл болсо 44 адам чөгүп кетти. Бул бир аз азыраак, 25% аз көрсөткүч да. Анан бул
мында жайкы, кышкы деп бөлүп, мындан тышкарыдагы багы областтар кадагы бөлүп, кайсы областта канча адам чөккөн, ошол боюнча да алып турабыз. Андан тышкары эркек, аял, анан балдар. Жаш балдар 12 жашка чейинки балдар жана 12 жаштан 18 жашка чейинки өспүрүмдөр деп бөлүп келебиз да. Анан бул статистикада көбүнчө теңме-тең десем болот, ошол 18 жашка чейинки жаш балдар болуп эсептелинет да. Мунун баары ошол суу коопсуздугун так сактабагандыктан келип чыгат да. Жакшы. Анда биздин убактыбыз тарып баратат. Менин кийинки суроом ошол суу коопсуз, сууга түшөрдө кандай коопсуздукту сакташ керек? Коопсуздук жөнүндө айтып берсеңиз жалпысынан. Коопсуздук боюнча айта кетсек, ошол 2011 жылы 13 августта номер 466 номери менен өкмөттүн токтому менен Кыргыз Республикасында суу объектилеринде адам өмүрүн сактоо боюнча эреже бекитилген да. Ушул эрежеде толук камтылган кандай суу объектилерде адам өмүрүн сактоо боюнча кандай коопсуздук эрежелери бар деп. Анан ошонун 22-нчи пунктунда көргөзүлгөн да. Бул жерде баягы бул биз ойлоп чыккан нерсе эмес негизи. Бүт дүйнөлүк практикада ушул нерселер сакталса, адам өмүрүн сактоого чоң жардам берет да. Эң биринчиден эле бул жабдылбаган жерлерге сууга түшүүгө болбойт да. Бизде ушул эрежеде көргөзүлгөн жабдылбаган жерлерге сууга түшүүгө болот. Жабдылбаган жерлер кайсы десек, ушул биздин эле ушул дарыялар, речка дейбиз, өзөндөгү карьерде суу толуп калган сууларга, карьердеги ошол эле көлмөлөргө, каналдарга сууга түшүүгө таптакыр болот. Жана ошол жабдылбаган деген баягы коргоочу, куткаруучу, суудагы куткаруучусу жок, суудагы куткаруучу шаймандары жок, карап турган киши жок, дикий пляж деп коет болсо, андай жерлерге сууга түшүүгө такыр болбойт. Экинчиден ошол эле жанагы ысыктын теңме теңи жаш балдарды атпайсызбы, 12 жашка чейинки балдар ата энеси сууга түшүүгө болбойт. Мыйзам бул эреже боюнча так жазылып көргөзүлүп турат, сууга түшүүгө болбойт деп. Анан баягы 18 жашка чейинки деги эле бүт адамдар баягы көзөмөлсүз мындай ачык сууга түшүүгө болбойт. Анткени баягы суу эч кандай бир шалакылыкты, мындай көңүл коштукту кечирбейт да. Адам ушул бир 5-6 мүнөттүн ичинде бул өмүрү менен кош айтышып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн буга мындай ар бирибиз сергек көз караш менен карап, жакшы мамиле кылып, баягы өзүбүздүн коопсуздугубуз жана балдардын, жаш балдардын коопсуздугун биринчи орунга коюшубуз керек да. Анан ошол эле баягы көрсөтүлбөгөн жерлерден сууга секирүүгө болбойт да. Азыр бизде баягы соц сеттерде мода болуп кетти, аны кайра биз баягы блогерлер деп коебуз, бири бирине таратып, ошол масалан пристерден келип велосипедтер менен секирип атат, өзүлөрү секирип түшүп атат. Бул такыр баягы эреже боюнча суу андай секирүүгө, сууга түшүүгө болбойт. Бул нерселер баягы сууга түшүүгө атайын жасалган нерсе эмес. Пристесели биз баягы көрүп алганбыз, секирип сууга түшүүгө чуңкурнатылып алганда, анан ошол эле кемелерден сууга секирип түшүүгө болбойт да. Анткени бул жерге деген баягы ошол кеме келип токтоп, элди түшүрүп же жүктөп же жүк түшүрүп же жүк алып кете турган жер болуп эсептелилет да. Адамга ошол шарт түзүлгөн жерлер нөлдөн баштап, жээктен баштап 1.75 сантиметрге чейин атайын тосулуп, асты тазаланып, анан ошондой жерге гана сууга түшүүгө мүмкүн да. Ошондой жерлерге гана жана сууда куткаруучулар сизге ылдам келип жардам берип куткарылат. Андан ашып ушул көрсөтүлбөгөн жерлерде сууга секирүү уже адам өмүрүн сактоо кыйыныраак болот да. Мас абалында андан кийин мас абалда көбүнчө биз баягы ушул мас абалда да көп эметилет да. Өзүнүн баягы мүмкүнчүлүгүн ашып баалоо деп коебуз да. Ашыкча баалап алып, мен сүзөм же болсо жеткен жерине чейин сүзүп барышы мүмкүн, кайра кайтканда кайта албай калышы мүмкүн, арак ичкенде организм башкача реакция болушу мүмкүн,
булчуңдар тырышып калышы мүмкүн. Ошол эле муздак сууга түшүүгө болот. Бизди тоодон түшкөн сууларда кайбай муздак болот да. Кичинекей балдар же чоң кишилер деле эт булчуңдар тырышып калып, кыймылдай багалып, анын асты багы түз болгон соң таш болушу мүмкүн. Ар кандай нерсе болушу мүмкүн. Бир урунганда адам турбай калышы мүмкүн да. Мындан тышкары көп эмелери бар. Атап айтып кетсем, ошол эле сууда оюн бири бирин баягы сууга чөктүрүп ойношот го, же болбосо сальто чыгып антип ойногонго да болбойт да. Сууга бул эреже боюнча баягы сууга өзүнүн тартиби менен түшүп, эс алып, сергип сүзүп анан ойнош керек да. Бизде ашыкча эксесс кылбыз да. Ошол эле баллондоп коюп, бирөөнү жаткырып коюп, эки күчө келип үстүнө секирип анан тиги ыргып кетип, бул эми бул экстремальный ден соолукка өтө ден соолукка эле эмес, өмүргө коркунуч аябай жаратат да. Рахмат. Ошол сууда сүзүү боюнча эле биротоло сиз айтып жыйынтыктап кетсеңиз, мисалы көп болуп атпайбы, быйыл эби кароосуз калып калып балдардын чөгүп кеткеничи, биринчи жардам негизи кандай көрсөтүлүшү керек, кантип биз өмүрдү сактап кала алабыз да, эгерде байкап калсаң, көрүп калсаң? Туура айтасыз, бул өмүрдү сактоодо да баягы жардам бергенде дагы абайлап жардам бериш керек да. Бизде ушул быйыл эле баягы биринин аркасынан эки классташ чөгүп кетип, же эки бир тууган чөгүп кеткен учурлар катталды. Анткени анын баягы көбүнчө себеби бирөө чөгөт, экинчиси баягы жардам берем деп экөө тең чөгөт да. А чөгүп аткан адам бул өзүнүн баягы өмүрү менен күрөшүп аткан адам да. Ал сенин тууганыңа да карабайт, ата энеңе да карабайт, өзү дем алыш үчүн бул инстинкт самосохранения, өзүн өзү сактап калуу инстинкт болуп эсептелинет. Кандай адам келсе да чөгүп аткан киши баягы үстүнө чыгып дем алганга аракет кылып жардамга келген адамды чөктүрүп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн мындай убакта биринчиден шашпастан, эгер айланасында ошо сууда куткаруучу болсо чакырып, кыйкырып баягы уялбастан эле адам чөгүп атат деп байкап калган убакта жардамга чакырыш керек. Анан өзүң биринчи секирип кетпей, ошол жерде спасательный круг болсо жанагы, же болбосо куткаруучу шакекче аркан болсо, же жыгач болсо деле сунуп анан жардам бериш керек да. А эгер өзүң жакшы сүзгөндү билсең, ошо куткаруу ыкмаларын билсең, анда куткарсаң болот. Бул ыкмаларда дагы баягы чөгүп аткан адамга баягы куткарам десе эле баары эле маңдайына беремедет, ал бир тиет, анан ал киши наоборот чөктүрүп коет да. Мындай убакта чөгүп аткан адамдын аркасынан келип анан сүйрөп сүзүп кетиш керек да. Бекем кармабы, ошол жанагы 10 күн айтып атпайсызбы, 10 күндө үйрөтөсүз, ошол ыкмалардын баарын үйрөтөсүз да. Адам бекем кармап алган, кантип бошонуш керек, каяк жанына келиш керек, же болбосо баягы адам чөктүрүп атса чоңураак дем алып алып суунун астына кирип кетиш керек да. А тиги чөгүп аткан адам суунун астына кирбей суунун үстүнө чыкканга аракет кылат. Анан алып чыккандан кийин биринчи жардамды баягы баягы чөгүп эмет аткан адам биринчи ооз көңдөйүн тазалап алыш керек да. Балыр тыгылып калышы мүмкүн ар кандай, же болбосо тили артка эметип калышы мүмкүн. Оозун тазалап туруп анан тизеге ичи менен жаткырып ооз көңдөйдөгү жана ашказандан сууну чыгарып алышыбыз керек. Чыгарып алгандан кийин чалкасына жаткырып искусственный дыхание деп коет баягы жүрөккө, оозго, баягы ооз көңдөйүнө, өпкөсүнө катуу дем берип алып үйлөп анан жүрөгүнө массаж жасап баштайбыз да. Бир жазганда 30га чейин же 15ге чейин жасап бул төш сөөк бүткөн жерден эки эли өйдө жака алакандын оту менен баягы алакандын катуу жери менен эки колду бир кылып салмак менен 3-4 сантиметр ылдый киргизип жүрөк согуп кетишине жардам бериш керек да. А жүрөк согуп кеткенден кийин анан капталына, сол капталына, оң капталына жаткырып жүрөк өзүнчө бош иштегидей эме болгон, анан медициналык кызматкерлерге өткөрүп бериш керек. Эгер эч ким жок болуп кала калса, же болбосо жардамга чакырыш керек. Биринчи аракеттер ошондой болот. Рахмат. Биз эми Асхат байкеге келели. Асхат байке, ушул өрт өчүрүү боюнча негизги өрт болгон, өрттүн негизги себептери көбүнчө эмне болуп келет? Жогоруда сиз шалаакылык деп айта кетпедиңизби? Эми көбүнчө ошол биз эмнеден улам катачылык кетирип алабыз, кантип алдын алсак болот, ушул жөнүндө сөз кылып берсеңиз? Бул өрт кырсыгы биринчиден электр приборлорунан келип чыгат. Баягы кыска чыңалуу деп коебуз. Бул көбүнчө кышкы мезгилдерде адам өмүрүнө
кооп турак. Баягы бизде статистикада жана мен бир жума кын айтып кеттим. Статистика боюнча азыркы күнгө чейин 2022 жылы 1369 өрт кырсыгы катталды. Былтыркы жылы 1797 өрт кырсыгы катталган. Бул дагы биз анализ менен караганда 23% азыраак болуп кетти, бирок адам өмүрү дагы ошого салыштырмалуу. 2022 жылы 17 адам өмүрү кыйылса, 2021 24 адам өмүрү кыйылган. Бул адам өмүрү кайсы убактарда бул мындай айтканда кышкы баягы үйдө от жагуудан келип чыгып адам өмүрүнө көп ий сууруп койгон чыгылар көп болду э былтыр. Өрттөнүп кетет. Ошол негизи бул кышкы мезгилдерде катталат. Азыркы айта кете турган нерсебиз бул жайкы өрт кырсыгында бул эң эле көп тамеки чегүүдөн. Бул азыр кээде тамеки чегүүдөн да эмес, бул азыр күндүн аябай ысышына, айнек бөтөлкөлөрдүн жерде жатып калышына, ошолордун күн чагылышканынан баягы өрттөнүп кетүү дагы факторлор. Айнек бөтөлкөлөргө айнек бөтөлкөлөргө айнек бөтөлкө, айнек идиш жана айнектен жасалган буюмдардан да ошолордон көп келип чыгат, бирок жайкысында баягы материалдык чыгым бул дыйкан чарбага аябай көп зыяндарды алып келет. Баягы талаалар өрттөнөт, үйүндөгү той чөптөрүн жыйып коюшат, жанагы жаш балдардын дагы күкүрт менен ойносу да детский шалость деп коет, балдардын шоктугу. Эң эле немеси ушул тоют багытында чөптөргө жайкысын. Мына ошол эле бир кесеп бетти, мына Аламбидин районунда катталып өттү. Ошол тоют чөбүнүн ичиндеги баягы техникалык өрт коопсуздугун сактабагандыктан 223 баягы букалар күйүп кетти. Анын кесеп бетинен баягы көптөгөн чыгымдар калып келди. Тоют чөбү бар экен 225 000 түк. Мунун баары тең эле чоң зыян чыгым. Мундагы өчүрүүгө аябай кыйындыкка турат, анткени баягы жыйылган чөптөрдү өчүрүш канчадан тонналаган суулар кетет. Бул жерден жанагы букалар дагы алып чыгыш, бул да жолдун алыстыгы болду. Баягы жергиликтүү элдердин дагы аракети да бар бул жерде, жакшы бир салымдар кошуп кетишти, баягы колунан келишинче куткаруу иштерин жүргүзүшүптүр өзүлөрү. Мындай жерлерди айта кетпесек болбойт. Баягы бизде дагы атайын айыл чарбаларын, айыл жергелеринде айыл өкмөттөрү менен биргеликте баягы өрт дружиналарын дагы түзгөнбүз. Мисалы биздин техникалар бара албаган алыстыкта жайгашкан айылдар бар, аякта дагы бир топ биздин техникалар жеткиче бир топ чыгымдарга жана адам өлүмдөрүнө дуушар болуп калышы мүмкүн да. Ошого карабастан биз айыл өкмөттөрү менен биргеликте айыл тургундары менен баягы өрт өчүрүүчү шаймандарын ошол багытта кандай өчүрүш керек, биз нускамаларды берип окутууларды үйрөтө кетебиз аларды. Талаада көп болот деп айта кетпедиңизби? Катталуу ошо талааларда өрттүн себеби эмне болот? Эч ким жок, бирок өрттөнүп кетти деген көп болот эмеспи? Бул жерде талаада өрттөнүп атканда да бизге ыксам байланыштуу үйүндө көрүп калгандар чалат. Мисалы көрүп калган киши өтүп баратып унаасында өтүп баратып көрүп калып чалышат, эми ал жерден тастыкташ да кыйын болот. Жок, себептер эмнеде экен жалпысынан? Жалпысынан көбүнчө бул жерде тамеки чегүүдөн жана жолдо кетип баратып тамекини өчүрбөй ыргыткандыктан келип чыгат. Бул жерден айта кетсек көп чыгым немелер бар да. Мисалы айыл жергесинде бир жаман неме бар, көп катталат да, баягы кошунасына кошунасы ичи ооруп кетип же атайлап өрттөп жиберип, ушундай факторлор да бар. Эми бул баягы кылмышка тартылат, булар дагы жөн калбайт деген эмес, баягы бир эле баягы немеде эмес да, кылмышка жакын дагы иш
Ушул өрт учурунда эгерде үйдө болуп каласыңбы, сыртта болосуңбу, мейли эми азыр мында кыскартып айталы, үйдүн ичинде боло турган болсоң, биринчи кезекте эмне кылыш керек? Кантип өзүңө сактанышың керек? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Биринчиден баягы эми үйдүн кандай адам, кандай тургун байкап калса, үйүндөгү кичинекей балдарды özüne gerekli buyumların жанагы документтер деп коет биринчи ошолорду алып чыгууга аракет кылыш керек. Андан кийин баягы эми ар бир үйдө өрт өчүрүүчү атайлаштырган агнетчилер болбойт. Ооба. Бирок ал болсо дагы колдонуш баягы өрт кырсыгы катталганда адам баласы шокко кайсасы, паникага түшүп калат. Өзү да билбей калат. Бизге андай чалуулар көп болот, баягы өрт өчүрүүчү кызматы кеч келди депчи, баягы адам ар кандай баягы кырсык шоковый состояние болгондон баягы убакыт аларга аябай тез өтөт да, мындай ушундай тез өткөндөй болот. Баягы өрт өчүрүүчүлөр бир саатта келди деген дагы фактылар болгон. Андай себеп эмес, баягы адамдын баягы ошондой кырсыкка кабыл алганда баягы убактысы ар кандай өтөт да. Андай жерлерде өрт кырсыгы катталганда 101 жана 112 кызматы бар. Буга чала арзамат баягы биринчи өзүнүн күчү жетпей калганда кандай ыкма менен өчүрүштү, мисалы үй шартында өрттү өчүрүш бул кыйын да. Мисалы үйдө 220 вольттук электр жабдыктары бар, чын ал жерде өчүрүш суу менен өчүрүш болбойт, атайын порошковый огнетушитель менен өчүрүш керек. Анан баягы адамдар баягы шашып кетип суу чачып бериши мүмкүн, өзүнүн ден соолугуна залакасы тийип калышы мүмкүн да. Ошол себептерден баягы үй шартында өрт кырсыгы катталса, азыр заманбап болуп кетти баягы бул курулуучу материалдар да аябай тез күйөт. Бул мындан бөлүнүп чыккан заттар бар баягы адам өмүрүнө зыян. Бул жерден дем алуу органдарына дагы жабыркап калышы мүмкүн, ага да тунчугуп дагы каза болуп калышы мүмкүн да. Ошол себептен бул бирден бир себеп эле эшикке чыгып 101-112 кызматтарына чалып кошуна колоңдор менен светти өчүрүш керек да. Баягы электр түндүк электр деп коет бизде, баягы биздин немеде же север электр же түндүк түштүк электр, ошол кызматкарына милдеттүү түрдө чалыш керек. Же болбосо автомат, ар бир немеде автомат бар, өчүргөнгө аракет кылыш керек да. Анан ар кандай элдер бар, баягы жардам беребиз деп суу чачып берет. Ошо ушундай кышында да из көп урубат, из уруп көп каза болуп калышпадыбы адамдарчы? Из урубаш үчүн кантип текшересиң, кандай көмүр жагашың керек, же кандай коопсуздугун алыш керек? Кыш мезгилинде баягы от жагычу очок мештерин тазалап алыш керек. Морлорду тазалап ар бир кышкыга даярдык көрүш керек. Бир сыйра жагып көрүш керек, баягы из чыгабы чыкпайбы. Анан көмүрүн дагы бышканы бар, бышпаганы да бар. Баягы угарный газ толук бышпайган көмүрдөн угарный газ чыгып калышы мүмкүн. Жанагы ошол эле очоктун мештерин, оостору кечкисин жатаарда жакшылап жабып, баягы аба кирбей, астыңкы эшиктерин ачып коюш керек, баягы аба толук кирип, баягы от тутанып өчүп кетиш керек. А если от тутана албай калса, из чыгып баягы адам өмүрүнө зыян келтирет. Ушул көбүнчө баягы кинодон мен да ойлонуп отуруп, тасмалардан көрө турган болсоң, өрт чыкканда эшиктерди тескерисинче ачпай, аба киргизбеш керек деп адамдар бир паникага түшөт го. Бул катачылыкпы же бул кандай? Бул катачылык эмес. Бул эгер баягы эшиктерди ачсак, кычкылтык газ кирет да. Аба киргенде бул жерде жалын, оттун жалыны күч алат да. Бул жерде баягы ударная волна деп коет. Бул жерде баягы катуу бир сокку болот да. Андай бизде деле болгон. Биз баягы өрт өчүрүп кызматында иштеп баягы практикадан көрдүк да. Биздин балдар деле кире калганда, эшиктерин ачканда, кыскарып киргенде кадимкидей эле жарылуу, мындай айтканда баягы кычкылтек менен кычкылтек газ киргенде эле бүттү да баягы жалын. Жалпы эле дейчүт. Бул жерден адам баласы өмүрүнө коркунуч келгенде баягы күйүп калышы да мүмкүн жалынын кесепетинен.
Aha, жакшы. Бул баягы бир эле немеде эмес, бул жерде дагы газ баллондорду дагы айта кетсек болот, баягы үй сыртында газ баллондор бар. Газ баллондор дагы өз убагында караудан өткөзүп туруш керек, баягы өзүн трубкалары да бар болот, баягы кургап калышы мүмкүн. Ошолорду баягы 6 айда бир жана баллон алмаштырганда бир карап туруш керек да. Аз көпчүлүк элдер жер үйлөрдө ошо газ баллондорду колдонот. Бул газ баллондон дагы чоң коркунуч бар. Газ баллондордон дагы бир айта кетсек, газ баллон ачык күйүп атса, же газ баллондон жыт чыгып атса, бул жерден абайлаш керек да. Эгер газ баллон ачык күйүп атса, бул жерде өчүрүүнүн кажети жок. Мында айта кетиш керек, бул эң жарылуу, чоң жарылууларды алып келет. Газ баллондон жабыркагандар былтыр да катуу катталды, мисалы тестатын саткан жерлерде болду. Бул баягы коопсуздукту сактабагандык да. Газ баллон ачык күйүп атса, муну өчүрбөш керек. Эгер ушундай помещенияда газ баллон ачык күйүп атса, муну коркпостон эле алып чыгууга аракет кылыш керек да. Эгер ушул жерден ушул помещениянын ичинен өчүрө турган болсок, ушул помещениянын ичинин полный баардыгы газга толуп калышы мүмкүн. Жарылат. И анан бул жерден вспышка чыкса, бир кандайдыр бир искра чыгып кетсе, чоң жарылууга алып келет. Азыркы маалда дагы бизде көп колдонулуп атат баягы автоунааларды өчүрүүдө. Автоунааларды өчүрүүдө дагы мурун бензин колдонгон машиналар азыр бензин, анан газ койдуруп атышат. Азыр өчүрүүдө дагы бир чоң коопту жаратат. Баягы бош баллон жарылуусу көбүрөөк болот да. Баягы канча бир радиусту алат. Бул жерде да эң коопту баягы өрт өчүрүп атканда азыр бүт жарылуучу бензин сакталуучу бактарын ахлаждайт десек, азыр газ баллон сактала турган жерлерин ахлаждайт болот да мындай айтканда. Сыртта өрт болуп аткан учурда, негизи эле өрт болуп аткан учурда суу сээп көбүнчө аракет кылабыз, же болбосо кургак чүпүрөктөр менен жапканга аракет кылышат го. Мисалы үй шартында чынында да жогоруда айткандай убакыт тим эле тез өтүп, бирок күткөн жардамың келбей аткан учур болот эмеспи? Ошондо биринчи жардамды өзүбүзгө өзүбүз кантип көргөзө алабыз, же эптеп эле жанын сактап калайын деп эшикке кашып чыгыш керекпи? Үй шартында биринчи очурет баягы адамдын өмүрү да, өзүнүн өмүрү да. Өзүнүн өмүрүн сактап калыш үчүн биринчи очередь өзүн сакташ керек, балдарын караш керек. Анан өзүн күчү жетсе өчүрүүгө суу менен өчүрсө болот. Жана сиз айткан шапалак деп коет, бизче шапалак эми ар бирүүдө жок. Материалдар менен өчүрсө болот, нымдалган. Ал өрт үйдө өрт кырсыгы катталгандан кийин алдын ичине кириш да кыйын болот. Баягы түтүнгө толуп калгандан кийин ал түтүнгө кириш да кыйын. Ага да кирүү шарттары бар өзүнчө. Биз баягы терезенин өйдөңкү катмарынан бир 20-30 сантиметрге чейин түтүн басат. Жердин асты менен баш керек, эгер баласы калып кала турган болсо, же жана керектүү буюмдары калып кала турган болсо тизеден алды жана жердин асты менен. Көрүнүшү да жакшы көрүнөт. Бул жерге экинчиден дагы полотенцаны суулап алышыбыз керек да, баягы ооз көңдөй мурун көңдөйлөрүнө ийиз кирбеш үчүн. Бул баягы керектүү буюмун алууга эле да, баягы балдарын же элдерде баягы акча каражаты калып калышы мүмкүн, акча каражаты үчүн өмүрүн кыйууга да даяр болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушундай ыкмаларды колдонуш керек. Рахмат. Карамагыбызда аз эле убакыт калды. Ошо сиздерде дагы квалификацияны жогорулатуу, тажрыйба алмашуу деген нерсе каралып турабы? Бул каралып турат. Азыркы убакта бизде дагы бир эле баягы биздин өрт өчүрүү кызматына келген балдар дагы окуулар, атайын окуулардан өтпөсө, бул газ түтүнгө кирүүчү аппараттарды колдонууга дагы уруксат кагаздарын алат. Бул жерде кандай десек, мына байкебиз айтып кетти, суучулдар кызматында кандай суунун астында иштесе ошондой эле аппарат менен, баягы кызгылтек менен түтүндө иштей турган убакыттар болот да. Ал убакыттарды өлчөмдү 20 минут иштей алат, 10 минут иштей алат. Ошол жаатта биздин окутуулар өткөзүлөт. Бул эле немеде эмес,
Çet ülkede de, Kazakistan Respublikası'nda dağı okup gelip atışat bizden kursantlar. Hazırkı uçurda da okup atışat yılına 5'ten bütürüçler bütüp gelip. Rusya Federasyası'nda da okup atışat bağı kvalifikasyonu joğurlatu maksatında. Bu yerde önce afiçerde kuramlar okuyup. Üzüstün jana jönökey jarandar da varıp okup bizge işke ornoşuşat. Рахмат. Келип аткан SMS билдирүүлөр бар, карап алалы. Окей, сага чоң саламдарымдан Салтанат кызым бүгүн туулган күнү эле деп жөнөтүптүр. Куттуктайбыз чын жүрөктөн. Кийинки билдирүү саламатсыздарбы? Менин атам бутунда судорогиси кармап калчу, ошондон чөгүп кеткен. Ошондуктан угармандарыбызга айткым келип атат, мен дагы пайдаланып, мындай оорулар бар болсо, сууга түшпөй эле койгула. Эмчекти өкүнөм, ошол күндө эстегенде бул башка бирөөнүн көз сабак болор дейт. Рахмат. Кийинки билдирүү саламатсыздарбы? Күндүн ысыгында үйдө турган газ баллон коркунучтуубу же анын коркунучу жокпу? Эгер ал нормально иштесе деп калтырыптыр. Жок, бул жерде күндүн ысыгы. Күндүн ысыгы бул газ баллондогу жөндөн жөн жарылбайт баягы аябай бир ысык температурада бул биринчиден шишейт. Баягы ысык болгондо бул көлөмү чоңоет да, ичинде газ тийип жатат. Бул үйдөгү нормада коркунуч жок. Бул аябай ысыганда бул биз адам баягы дене табын баягы биз температураны алыстан билебиз да, ошончолук ысык болгондо бул коркунучтуу болот да. А мындай үйдөгү азыркы мына аба температурасы көтөрүлгөндө бул коркунуч жок. Рахмат. Кийинки билдирүү. Саламатсыздарбы? Чөп өртөнө баштаса эмне кылыш керек? Биз айылда турабыз, жылына дайыма чоң-чоң чөп чөмөлөйбүз дейт. Бул биринчи эле бул баягы айыл жергесинде чөптөрдү өз күчү менен өчүргөнгө аракет кылышат. Бирок бул баягы өрт катталгандан кийин, баягы өрт башталгандан кийин чөп өрттөнгөндөн кийин баягы чөптүн арасына ыш кирип, бул малга да жегенге жарабай калат экен. Бул көп учурлар болду. Баягы биздин өрт өчүрүүчүлөр барганда дагы элдер айтат, баягы сиздер азыр биздикин өчүрүп кажети жок дейт да. Өчүрбөй эле бизди карап бергиле дейт. Биз азыр муну өчүргөндө бул канча тележка чөйүп болсо ошончону кайра мусорга чыгарыш керек болот экен да. Андан көрө күйүп кетсин. Күйүп кеткенге бизге карап бергиле дейт. Анан биз да карайбыз, ал жерде кооптуу да болуп калышы мүмкүн. Мунун табы дагы аябай күчтүү болот. Жакынкы турган үйлөргө жакын болсо, баягы чөптөрдү билесиздер, азыр мал сарайдын үстүнө жыйып алышат. Мындагы бир немеси бар, нормалары, баягы үйдөн алысыраак чөп жыйыш керек, кошунага да жакын кылбаш керек дегенде. Бул күйгөндөн кийин мал жебей калат экен да. Биздин баягы айыл жергесинде бул эже айткандай деле көп катталат экен. Баягы мал жебей калат экен. Мындай айтканда жараксыз болуп калат экен да. Рахмат. Кийинки билдирүү бар, дагы бирөө карай кетели. Саламатсыздарбы? Абдан жакшы тема экен. Бизде көлгө баралы деп улам чөгүп кетти дегендерди көрүп коркобуз. Баллондор, бул сүзүүчү баллон жөнүндө айтсаңыз керек да, баллондордун кандайын тандаган жакшы, кичинекей балдар үчүн кеңеш берип койсоңуздар, рахмат деп жөнөткөн. Чоң рахмат. Эми баягы бизде акыркы жылдары интернет анан технология өсүп, улам Кыргызстан эмес дүйнөнүн кайсы бурчунда болбосун кабарлар бири бирине тез жетип тургандыгы үчүн баягы элдер көп паника алдырышы мүмкүн да. Бирок жана жогоруда айтып өткөндөй, баягы сууга чөгүп кеткен эмеси боюнча, статистикасы боюнча былтыркы жылга салыштырмалуу азыраак, баягы 30% аз да жалпы көрсөткүчтөн. Анан ошол эле ысык көлдөн былтыр ушу күнгө 10 адам чөгүп кеткен да, 2021-жыл. Эки айдын ичинде быйыл 11 адам чөгүп кеткен да. Мунун 3 эркек адам, 1 аял адам. Анан 7 болсо 2 12 жашка чейинки балдар жана 5 18 жашка чейинки балдар чөгүп кеткен да. Эми бул жылга салыштырмалуу мындайча айтканда азыраак көрсөткүч. Бирок ошентсе дагы кандай көрсөткүч болбосун, өзүңүздөрдүн эң биринчи коопсуздукту биринчи эмеге коюшуңар керек да, орунга. Жана төмөндө жогоруда айтып өткөн ошол эле
кайсы эс алуучу жайга барганда биринчи сурап койгон сурооңда сиздердин пляж сууга түшүүчү жер жабдылганбы? Ушул сууда куткаруучулар менен куткаруучу шаймандарыңар барбы? Пляжыңардын паспорту деген болот. Ошо пляжыңар паспорту барбы? Суунун асты тазабы? Ошол эле таштан, айнектен, темирден арылганбы? Ошол эле кеме сүзүүчү жайдан алысыраак жайгашканбы деп сурап коюш керек да. Анткени биз канча какшап айткан менен, коркуткан менен, штраф салган менен, баягы орустар айтып коет го, клиент всегда прав депчи. Ошондой сизге окшогон бир 5-6 кардар ошо пансионаттын ээсинен сурап гана талап кылса, эмки жылы баягы сизге мындан да жакшы шарт түшүп берет да. Анан коопсуздук жагы да жакшы болот. Биз канчалык ушундай средства массовой информацияны какшабасак да, сиздер айтканыңыздар бул баягы эменин ошол эле бизнес деп коебуз, баягы ишкерликтин ээлерине жакшыраак жардам берет, жакшыраак түрткү болот да. Анан баллондор боюнча сурап кетти. Баллондор боюнча мен айтсам, эми ошол жабдылган жерлерде эме болот да, атайын балдар үчүн сууга сүзүүчү жерлер болот. Бул 70 сантиметрге чейин атайын тосулган жерлер тосушу керек. Буй деп коет, жана аграйтный бассейндерди көрүп жүрөсүз го, бул эмеден ошондо 70 сантиметрге чейин атайын ченеп туруп тосуп коет да. Балдарыңыздарды ошол жака кармап карап турсаңыздар өзүңүзгө, баягы коопсуздугуңарга абдан жакшы. Анан өзүңүздөргө ошол эле 50 метр жээктен баштап суунун тереңдигине чейин 50 метрге чейин тосулуш керек. Эгер андан терең болуп кетсе 50 метрге чейин эле 1.75 сантиметрге чейин уже буй деп коет, баягы буй тозулуп баягы көргөзүлүп турат да, мындан ары кооптуу депчи. Ошол эле куткаруучулар болуш керек. Ар бир 100 метрде кайыктар болуш керек, ар бир 300 метрде моторлуу кайык болуш керек. Анан жанагы көбүнчө арзанына карап жука желимден жасалган баллондорду ата энелер сатып берип коет да, мындай барып жарылып калышы мүмкүн. Же болбосо ал сатып берип коет, болду чөкпөйт дегени менен ал оодарылып кетиши мүмкүн. Баягы коопсуздугун биринчи очередь караш керек да. Анан азыр бизде матрас деп коет, ага уктап калып көлдүн ортосуна кетип жана өзүңүздөргө белгилүү үй бүлөсү менен жана 4 жаштагы кыз чөгүп кетип азыркыга чейин таба албай атат өкүнүчтүү. Анан ошол эле күнү үй бүлөсү менен бир аял 4 баласы менен кетип жергиликтүү тургундар кайык менен барып сактап калды да. Анан ошондой баягы шамал болуп аткан убакта сууга түшүүдөн, баллон кийүүдөн алыс болгонуңар жакшы. Сууга бир 15-20 мүнөт түшүү жетиштүү болуп эсептелинет. Итеп ошол суунун эмеси температурасы 18 градустан өйдө болгон убакта ошол эле муздак сууга түшсө, жогоруда айткандай дене булчуңдары жыйрылып калышы мүмкүн. Андан тышкары баягы жанагы кайыктар, баллондор депчи, ошондой жерлерден скутерлер алысыраак жерде сууга түшүп баягы мындай эс алуу убак кайгы менен бүтпөш керек да. Рахмат, биздин саатыбыз соңуна чыгып калды. Анда келиңиздер, сиздерге эркин микрофон, 1 минут 1 минутадан эркин микрофон. Анан биз саатыбызды жыйынтыктайлык. Анда Замирбек байке баштаңыз, сиз чалым салам айтасыз, мүмкүн каалоо тилегиңизди калтырарсыз. Эң биринчиден сиздерге рахмат, бизге ушундай ӨКМдин кызматкерлерине шарт түзүп берип, жалпы кыргызстандыктарга коопсуздук маселеси боюнча кайрылып элдерге түшүндүрүп, кенен микрофон уюштуруп берип, таза эфир уюштуруп бергенсиздерге ишиңиздерге ийгилик. Мындан да өнүп өскүлө дүйнөлүк баягы каражаттар, чоң чоң массалык каражаттардын деңгээлине жеткиле деп айтмакмын. Анан ушул жалпы эле кыргызстандыктарга жана Кыргызстанга келген конокторго суу коопсуздугун өзүңүздөрдүн эң баягы дүйнөдө менин оюм адам өмүрүнөн өткөн баалуулук, адам өмүрүнөн өткөн жакшы нерсе жок да, калганды таба алат, калганды таба алсак болот. Ошон үчүн ушундай алтын өмүргө аяр мамиле жасап анча мынча нерседен эрикпей, өзгөрдү тобокелге салбай суу коопсуздугун жана коллегам айткандай өрт коопсуздугун сактаңыздар. Жалпы амандык, ушу эртеде айтып өткөн статистикалар аз деп баягы бирке өзүбүздү жоокшутуп атабыз, бирок болбой эле койсо биз ошончолук сүйүнөт элек. Жалпыңыздарга амандык,
дээ соолук, бакыт ташо. Рахмат. Чоң рахмат, Асхат мырза. Микрофон сизде. Биз таа ошо биздин кыргыз эл жарандарына ошо ар кандай кырсыктардан өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскерте кетет, баягы өрт коопсуздугунан, сууга түшүүдөн, баягы өзүңөрдүн бизге коюлган талаптарды так аткарса бизге дагы жеңилдик. Кандай десек, кыргыз элинде эч качан кырсыктар адам өмүрүнө жана материалдык чыгымдар болбосун. Ошо эфирден байланып бизди баардык жарандарыбызга тынчылык каалап кетебиз. Чоң рахмат. Эфирдин коноктору өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу суучулар кызматынын орун басары Замирбек Жумаков жана өрт өчүрүү алдын алуу башкармалыгынын улук офицери Асхат Муканов болду. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат сиздерге. Сиздер дагы ошо ишиңиздердин, эмгегиңиздердин үзүрүн көрүңүздөр. Рахмат. Ошо сиздер бар болгон үчүн Кыргызстанда жалпы негизи эле эл журттун арасында кырсыктардын саны азаят, жашоосу сакталып калган адамдар көп. Бул үчүн албетте сиздерге ыраазыбыз. Бар болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Достор, мен болсо сиздер менен коштошом. Эртең таңкы саат 8:00 кайрадан ушул жаштыктан күтүп алабыз баарыңыздарды. Аты жөнүм Айнура Миназарова, жалпыңыздарга кутмандуу кеч.